Жоломан Шаршенбеков, чемпион международного турнира Яшар Догу. Жоломан, ты всех уверенно выиграл. Как тебе вообще? Турнир тяжелый был для тебя или как? Ассаламу алейкум. Биз бул турнирге Владикавказдан сбор өтүп, дайындык менен, анан сразу бул жака, Яшар Догу турнирине, Анталияга келип, ушундай менен катышып отурабыз. Азыркы учурда, кудайга шүгүр, ушу турнирди удачно өткөзүп, өзүбүзгө ушундай дагы тажрыйба жыйнадык десек болот. Ошондуктан Аллахка чексиз шүгүрчүлүктөр жана бизди колдоп, ар дайым биздин көрөрмандарга ушу терең ыраазычылык. Баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Я слышал, ты выступишь на чемпионате Азии. Правда ли это? В Бишкеке. Кудайым буюрса, ушу сборный Кыргызстандын башкы машыктыруучулары ушу өздөрү чечимин айтат деген үмүттөбүз. Бирок мен.